Ассалам алейкум, жалпы кыргыз элим! Мына көрүп атасыздар өздөрүңөр, жаңылануунун жолуга түштүк. Азыр мына өнүгүүнүн жолуга түштүк. Бүгүнкү күндө мына жаңы жетекчилик келип, биздин жалпы эле Кыргызстандын баардык бурчунда курулуштар өнүгүп, өсүп, жакшы кетип атат. Ушул катары мына Сузактын борбордук ооруканасында кетип жаткан ушул инфекционныйдын имаратынын жаңыланып кетип атканы, заманбап болуп курулуп атканынан жалпы эле эл бүгүн тургун катары мен өзүмдүн чоң ыраазычылыгымды билдирем. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Кыдыршаевич Сузакка келип, Сузак элине айрыкча өзгөчө бир кайрылуу кылып кетти. Андан сырткары Садыр Жапаров дагы өзүнүн жаңы жаңы токтомдору менен, жаңы жаңы саясаты менен мына өлкөбүздү өнүгүүнүн жолуга түшүрүп кетип атат. Ушул курулуш токтобой алып кетип аткан ушул компаниянын ээси Кайрат деген бала экен. Ага дагы бир ыраазычылык билдирелик деп атайын келдик эле, бирок учурата албадык. Баарына учурдан пайдаланып чоң ыраазычылык. Өлкөбүз өнүгүп өссүн, жалпы кыргыз элин мындан ары жаңы кылымга, жаңы кадамдарга, дүйнөгө өзүн багынтырсын. Чоң рахмат баарыңарга. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Мынакей, Жалал Абад областынын Сузак районуна караштуу Сузак жергесинде турабыз. Бул жакта мынакей өзүңүздөр көргөндөй эле инфекционный жаңы ачылууда. Мынакей ушул бийликтерибизге, жалпы эле мынакей бригадирлерибизге, баардыгына чоң ыраазычылык айтабыз. Кудай кааласа, мынакей инфекционныйыбыз дагы бүтүп калыптыр. Азыр келдик, мынакей жергиликтүү тургандардын катарында айтайын, чоң рахмат айтабыз, ыраазычылык билдиребиз. Кымбаттуу Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев балдарыбыз, силерге чоң рахмат. Мына заманыбыз өнүгүп, биз койгон иштерибиз бүтүп, Кыргызстаныбыз оңолуп атат. Силерге чоңдон чоң рахмат. Мына биз мына больницадан ушунчалык кыйналдык эле. Неберелерибиз көтөрүп аяк Кызылдар, бияк Кызылдар, Бекабаттарга барып, Жалал Абадтарга барып кыйналып жүрдүк эле. Мына бүтүп атканга ушунчалык сүйүнүп, өзүбүзчө ыраазы болуп, баардыгыбыз, ата энелер, мына туугандар, башка бала чака, келин кыздар баардыгы рахмат айтышып атат сиздерге. Ушуну тезирээк дагы бүтүрүп берсеңер, ушуну суранат элек. Жакшы, сиздерге чоң рахмат. Мына иштеген балдарга дагы рахмат. Уюштуруп, мына кышты кыш дебей, жаз жаз дебей иштеп бүтүрүшүп атат. Баардыгы бүтүп атат жайында, рахмат балдарым. Сузак районубузда инфекционный больница курулуп атат, иш кызгын жүрүп атат. Буюрса, майдын акырында тапшырабыз.